Бангизатка каршы күрөш жана аны көзөмөлдөө боюнча отурум өтүп, бүгүнкү күндөгү кырдаал талкууланды. Анда белгиленгендей, дүйнө жүзүндө өтө актуалдуу болуп жаткан бул көйгөй Кыргызстанда да олуттуу. Өзгөчө соңку жылдары синтетикалык бангизаттар менен дарыкана баңгилигинин өсүшү кооптуулукту күчөтүүдө. Дмитрий 19 жашында бангизат колдоно баштаган. Ал 20 жыл бою героин колдонгонун айтып, көз карандылыктан арыла албай келгенин белгилейт. Употреблять я начал в 90-х годах, мне тогда было 19. 90-чы жылдар болчу. Башылмандык күчөп турган кезиле. Мен да жаштык кылып, күчөп кетерин этибар албай эле бангизатка кирип кеттим. Берилип кеткендиктен андан чыга албай калдым. Ортодо таштайын деп канча аракет кылсам да, кайра эле колдонуп алып, бул 20 жылга созулду. Анын үстүнө акчам бар эле. Ошон үчүн сатып алууга мүмкүнчүлүгүм жетчү. Кийин эркиндигимден ажыратылгандан соң баары өзгөрдү. Андан соң 12 кадамдан турган калыбына келүү программасынан өттүм. Азыр жакшы, баңгиликти толук таштап жашоомду өзгөрттүм. Мен сыяктуу адамдар абдан эле көп. Өзүң менен күрөшүп таштайм десең, атайын адистерге кайрылып, алардын кеп-кеңеши менен иштесең, баңгичиликтен арылууга мүмкүн экенин айталам. Они очень хорошо могут помочь. Учурда өлкө боюнча расмий каттоодо турган 6768 адам бар. Бул баңгизаттан баш тартып ден соолугун калыбына келтирип, адистер менен иштешип жаткандардын саны. Ал эми жашыруун түрдө колдонуп жүргөндөр алда канча көп. Бери дегенде мындан 3 эсе жогору болушу мүмкүн. Бүгүнкү күндө дарыкана наркоманиясы өтө актуалдуу болуп турат. Анткени жаш өспүрүмдөрдүн арасында бул жаңы кандай кооптуу проблемалардын бири. Дарыкана наркоманияга бул азыр жанагы бизде аптекадагы сатылган дары дармектерге ошого көз карандыс болуп атпайбы жаш өспүрүмдөрдүн арасында. Ал жакта жанагы седативный деп коет, седатив жанагы уктай албай бессонница болгондорго ошолорго бизден көрсөтүлгөн дары дармектерге ошолорго жанантип көз карандылык пайда болуп, анан кийин ошондон башталат да. Ал эми синтетикалык баңгизаттарды интернет дүкөндөр аркылуу таратуу жайылтылган. Башкача айтканда, затты кимдир бирөөнүн колунан албайт, социалдык тармак аркылуу белгилүү жерди көрсөтүп, акчасын электрондук капчыкка которушат. Жыл башынан бери мындай 24 интернет дүкөнү аныкталып, тийиштүү чаралар көрүлгөн. Интернет мейкиндигинде байланыш жолу менен таратылат. Ушул багытта да биздин кызмат кеңири жумушталып барып атат. Анткени биздин кызматта аналитикалык талдоо борбору бар. Аналитикалык талдоо борбору 4 негизги аналитикалык маалыматты изилдөө программалары менен жабдылган. Бул программалардын негизинде биздин кызматкерлер 24 ушундай интернет дүкөнү аныктап, 2 дүкөнгө бөгөт коюп жапкан. Мындан сырткары ушул 24 аныкталган магазинди тараткан закладкалардагы закладкалган кылмышкерлер да жоопко тартылып кармалган. 5 ай ичинде укук коргоо органдары тарабынан баңгизатка байланышкан жалпы 579 кылмыш иши козголуп, 364 киши кылмыш жоопкерчилигине тартылган. Мунун ичинен 6 өспүрүмдөр. Дүйнө жүзүндө эң көп опиат чыгарган, баңгизаттарды чыгарган өлкө менен жакын жайгашабыз, бул Афганистан мамлекети. Бүгүнкү күндө Афганистан мурун апийим жанагы гашиштерди чыгарса, азыр болсо синтетикалык баңгизаттарды чыгарганга булар колдонуп атышат да. Бул биринчи себеп. Экинчи болсо биздин республикабызда Ысык Көл жана Жалал Абад облусунун Токтогул районунда жапайы кендир өсүмдүктөрү абдан көп. Ушул багытта да ушул терс таасир деле баңги кырдаалга негизинен таасир этет. Өлкөдө баңгизаттарды колдонуу жана анын кесепеттери мамлекеттик деңгээлдеги коркунучка айланган. Мындан улам жаштар арасында түшүндүрүү иштерине басым жасалып, тийиштүү органдар күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Переходный возраст деп коебуз го, орусча айтканда 14-15 жаштан башталат. Баягы адамда өзгөрүү болгондо жаңы нерсени көргүсү келет да. Ошол убакта биз зыяндуу нерселерге эмес, жакшы спортко, спорттун бир нече түрлөрүнө, шахмат, волейбол деген сыяктуу ошолорго үгүттөп, жакшы жака бурушубуз керек да. Анткени бул дүйнөлүк көйгөй. Жаштар аралашып кетпеш үчүн болгон күч кубаттын баарын жумшап жатабыз.
Ошондой эле жалпы коомчулуктун да жардамы маанилүү. Адистердин айтымында биргеликте жүргүзүлгөн күрөш аркылуу алдын алууга жана кыскартууга мүмкүн. Нурайым Бейшиналиева, Асылбек Курманалиев, Жомабай Исманалиев, УТРК Чүй.